Жарандық авиация агенттигинин директору александр настаев бүгүн билдиргенге караганда президент садыр жапаров аларга бир жыл ичинде евро биримдиктин кара тизмесинен чыгуу тапшырмасын койду баарыбыздын эсибизде 1 ноябрда жапаров глазго шаарындагы саммитке баратканда өзүнүн ту 154 ұшағымен элүү Дубайдағы учагы менен эмес дубайдагы жеке менен барган Қырғыстандағы авиакомпаниялардың баарынын учактарына европанын аба мейкиндигине кирүүгө 2006 жылдан бері 15 жыл болды кирүүгө салынған салынған анткени алар Европалық талыптарға жооп бербейді. ошондуктан кейді кыргыз авиакомпаниялардын арасында S-Group international же valo e деген компаниялар пайда болот бирок кеңири коомчулук алар ким экенин чындыгында мындай компаниялар африкадан же жақтан келіп, Қырғызстанда қатталып қойғандыр. Алардың ұшақтары Европаға европага жакындабайт ошондуктан европалық эрежелер алар үчүн алардын башын оорутпайт кыргызстанда аларды акча үчүн қаттап қойған атка дағы дагы ал ал ойлын ойлонбойт бул кыргыз авиациясынын бир эле кичинекей маселеси алар болсо көп